Саламатсызбы! Бул видео материалда биз силер менен дарыгер ролунун кээ бир мүмкүнчүлүктөрүн жана милдеттерин карайбыз. Келгиле, электрондук медкартада дарыгер кайсы талааларды толтурат экенин карайлы. Бул үчүн оңдоо аракетин тандайбыз. Кирүүдөн кийин биз каттоо бөлүмү салмасына туш болобуз. Бул салма кабыл алуу бөлүмүндө толтурулат. Каттоо бөлүмү салмасынын башында бул бейтаптын оору тарыхынын номери көрсөтүлгөн. Аны кабыл алуу бөлүмү толтурат. Эгерде алар толтурбаган болсо, анда сиз өзүңүз толтура же оңдой аласыз. Каттоо бөлүмү салмасынын оңдоо жеткиликтүү кээ бир талаалары ак түс менен бөлүп көрсөтүлгөн. Бул маалыматты эгер сизге керек болсо өзгөртсө же жаңыны киргизсе болот дегенди түшүндүрөт. Каттоо бөлүмү салмасынын оңдоого жеткиликсиз болгон кээ бир талаалары боз түс менен бөлүп көрсөтүлгөнүн көрөсүз жана чычканды ушул талаага келтиргенде сиз оңдоого тыюу салынган белгини көрө аласыз. Ошондой эле сиз текшерилген талаасындагы мамычаларды орното же өчүрө аласыз. Мамыча болушун же макулдугун түшүндүрөт. Эгер орнотпой койгондо, анда бул маалымат жок же ырасталбаган экенин түшүндүрөт. Ошондой эле сиз бейтап жөнүндө башка маалыматтарды кошумча маалымат басуу менен карай же толтура аласыз. Бул талаа автоматтык түрдө басууда ачылат. Чычкандын жылдыруусу менен сиз кошумча маалыматты менен тааныша аласыз.